Туугандар, ассалому алейкум, кайырлуу күн баарыңыздарга. Буюрса, ешканы, вешканы кошуп, мондай кортеж кылып, ошондой кылып, дагы жакшы бир варианттарды ойлонуштуруп атабыз. Туугандар, тойго камера керек болсо, машина керек болсо, тамада, аккордеончу, ресторан, короче, бүт ошол той боюнча жанагынтип мага Инстаграмдан жазып болсо, Инстаграмда да номерим бар, ошол жака Ватсаптан жаза берсеңиздер болот. Жанагы айтып аткан көрүнүш мынакей моундай болот: астына ешка менен, аркасына вешка менен. Кандай дейсиңер? Билесиңер, экөө тең өтө вид өтө жакшы, комплектациясы мощный машиналер. Камера десеңер, камера айтор, на высшем уровне тоюңарды өткөзүп беребиз. Кааласаңыздар, бул жака келин менен күйөөнү бул жака отургузуп, бул жакта ойноп кетсе дагы болот. Эмне дедиңер, туугандар? Инстаграмдан чала бересиңер. Камера, машина, бүт баардыгын акчасын келишип, сүйлөшүп, кыргызча кылып, сонун кылып тоюңарды өткөзүп беребиз. Туугандар, карагылачы, капкара болуп машина көрүнөт.